Саламатсыздарбы? Биз сиздерге жугуштуу эмес оорулардын негизги коркунуч факторлорун алдын алуу боюнча айтып беребиз. Жугуштуу эмес оорулар бул генетикалык, физиологиялык, экологиялык жана жүрүм-турумдун тобокел факторлорунун таасиринен келип чыккан өнөкөт оорулар. Бул оорулардын негизги түрлөрүнө инфаркт, инсульт, кант диабети, рак оорулары, дем алуу органдарынын өнөкөт оорулары кирет. Кыргызстанда жугуштуу эмес оорулар халк арасындагы майыптык, өнөкөт оорулардын жана мезгилсиз өлүмдүн негизги себеби болуп саналат. Биз генетикалык жана физиологиялык факторлорго таасир тийгизе албайбыз. Ал эми экологиялык жана жүрүм-турум факторлоруна таасирибизди тийгизе алабыз. Жугуштуу эмес ооруларды алдын алуу үчүн биз таасир тийгизе ала турган коркунуч факторлор жөнүндө талкуулайбыз. Алар туура эмес тамактануу, физикалык активдүүлүктүн төмөндүгү, алкоголду ашыкча колдонуу, тамеки тартуу. Анда эмесе жугуштуу эмес оорулардын негизги коркунуч факторлорунун бири туура эмес тамактануу боюнча сүйлөшөлү. Туура эмес тамактанып жатканыбыздын себеби күнүмдүк жашообузда жашылча жемиштерди аз колдонуп, ал эми туз, кант жана транс майларды ашыкча колдонгонубуз болуп эсептелет. Келгиле, жашылча жемиштерди аз колдонуу, ошондой эле туз, кант, транс майларды ашыкча керектөө биздин организмибизге кандай зыян келтирип жаткандыгы тууралуу сүйлөшөлү. Жашылча жана жемиштерди аз колдонуу организмде өмүр үчүн маанилүү витаминдердин, микроэлементтердин жетишсиздигине жана ошону менен эле бирге анемия, жүрөк кан тамыр ооруларына, кан басымдын жогорулашына, кант диабетине жана рак ооруларына алып келет. Тузду ашыкча колдонуу кан басымдын жогорулашына, инфаркт, инсульттун өөрчүшүнө алып келет. Кант жана кант кошулган тамактарды көп колдонуу ашыкча салмакка, кант диабетинин, жүрөк кан тамыр ооруларына алып келет. Трансмайлар жасалма жол менен жана өсүмдүк майларды бир нече жолу кайра иштетилгенде пайда болгон кошумча зат. Трансмайларды ашыкча колдонуу жүрөк кан тамыр ооруларына, кант диабетке, ашыкча салмакка, кан басымдын жогорулашына, инфаркт, инсульттун өөрчүшүнө алып келет. Бардык нерсенин колдонуунун ченеми болуу керек. Ошондуктан туз, кант, трансмайларды бир күндө канча пайдалануу керек экендигин түшүндүрүп беребиз. Жашылча жемиштер. Күн сайын эң аз дегенде мөмө жана жер жемиштерден 5 порция колдонуу сунушталат. Бул 2 порция мөмө жемиш жана 3 порция жер жемиш. Эми түшүндүрө кетсек, 1 порция мөмө жемиш бул бир ар кандай колдо бар мөмө. 1 порция жер жемиш бул 3 чоң кашык ар кандай жер жемиштер. Куурулбаган маанилүү нерсе: картошка жашылчага да, жемишке да кирбейт. Жашылча жемиш десек эле биз кол жеткис нерселерди элестетебиз. Ошондуктан биз колдо бар гана огородто өскөн сабиз, кызылча, помидор, бадыраң, алма, өрүк жана башкаларды сунуштайбыз. Туз нормада 5 грамм. 1 чай кашыктан ашпашы керек. Эсиңиздерде болсун. Бир күндө колдонгон бардык тамак аштардын курамындагы тузду кошкондо 5 грамм болушу керек. Мисалы, бир күндө жеген нан менен эле сиз туздун бир күндүк нормасын алышыңыз мүмкүн. Ошондуктан сиз башка тамак аштарга туз себүүнүн алдына ушуну эске алышыңыз керек. Кант нормада 50 грамм. 10 чай кашык үймө эмес, бөксө болуш керек. Эсиңиздерде болсун. Бир күндө колдонгон бардык тамак аштардын курамындагы кантты кошкондо 50 граммдан ашпаш керек. Мисалы, бир күндө жеген 2 печенье же болбосо кант кошуп ичкен чайыңыз менен эле сиз канттын бир күндүк нормасын алышыңыз мүмкүн. Трансмай нормада 1-2 грамм. Трансмай колдонуудан алыс болуңуздар. Кандай дейсиздер? Зыяндуу азыктардын ордуна пайдалуу азыктарды колдонсок болобу? Ооба, албетте болот.
таттуу, газдалган жана газдалбаган суусундуктардын ордуна кант кошулбаган, үйдө жасалган компотту кайнатылган суу ичиңиздер. Кант кошулган чайдын ордуна кантсыз чай ичсек болот. Таттуу кондитердик азыктардын жана момпосуйлардын ордуна мейиз, өрүк, кара өрүк, курма жана башка кургатылган жемиштерди пайдаланыңыздар. Туздалган азыктар, бадыран, помидор, капуста жана башкалардын ордуна тузсуз, жаңы, кургатылган, тоңдурулган жашылчаларды колдонуу пайдалуу. Чипсы, криешкинин ордуна үйдө кургатылган нанды пайдаланыңыз. Өнөр жайда өндүрүлгөн соустардын, кетчуп жана татымалдардын ордуна үй шартында туз кошулбаган, сарымсак, аш көк чөптөр менен жасалган татымалдарды колдонуңуз. Ышталган азыктар, колбаса, балык, тоок, сүрсүгөн эт жана башкалардын ордуна жаңы, тоңдурулган эт, балык, тоок этин пайдаланыңыздар. Маргарин, майонез кошулган тамакташтардын ордуна каймак, өсүмдүк май кошулган тамактарды пайдаланыңыздар. Куурулган тамактардын ордуна сууга, бууга бышырылган, демделген жана духовкада бышырылган тамактарды пайдаланыңыз. Ар дайым ден соолукта болуу үчүн биз күнүмдүк рационубуздан зыяндуу азыктарды кыскартып, колдо бар жашылча, мөмө жемиштерди көбүрөөк колдонуу зарыл. Күн сайын көбүрөөк жашылча жемиш пайдаланыңыздар. Ден соолукта болуңуздар.